Суусар тебетейлер, заказ менен кетотат тоонор, сиздер да заказ кылсаңыздар болот. Мынакей. Азыр бир эжекелер экөөнү заказ кылды, экөөнүн бирөөсүн тандап алайын дейт. Суусарлар керек болсо заказ кылыңыздар. Мынакей, суусардын жакшылары десеңиз, жакшылары дагы бар. Бышыйлары 15 миңден 38 миң сомго чейин бар. Эң мыктысын алам десеңиз 38 миң сом. Норка тебетейлер, тумактар бар мындай түрү менен. Норковый мындай кепкасы менен, кепкасы жоктору бар. Обычный козировый жоктор бар. Окей. Чисто натуральный норкалар. Капкара десеңиздер карасы, күрөң десеңиздер күрөсү боелбогондору бар. Ушанка дегендер болсо, ушанка сурагандар болсо, мынакей ушанкалар. Кулагы түшөт, түшүрүп койсо болот. Натуральный норкалар. Норка тумактар 6500 сомдон жогору, 6500 сомдон жогору. Ушанкалар 100 доллардан жогору. Суусарлар 15000 сомдон жогору. Анан момундай сонун норковый жолуктар да бар туугандар. Чисто натуральный жолуктар боелбогон өзүнүн норка светинен ушундай коричневый, мындай светлый светтер бар. Булардын баасы 8500 сомдон жогору. Натуральный норка жолуктар. Чисто качественный алам дегендер болсо WhatsApp'тан жазып койгула. Кыргызстандын бардык жерине акысыз жеткирүү болот. Тебетей десеңиздер тебетей, суусар десеңиз суусар, шапка десеңиздер шапкалар, норка жолуктар бүт бары бар. Суроолор болсо WhatsApp'тан жазабыз, комментарий калтырабыз. Каналга катылганды унутпайсыз туугандар. Окей. Жакшы суусарлар турат мындан үстүндө. Норка жолуктар турат мындан, норка жолуктар.